Ырым айрамда жергемде эрилип элим келгенге жакшы тилек, Ноорузда алас айтып келгенге салам айтам барыңа, жашыңа да карыңа. Кабыл болсун тилегим, ой, кабыл алып койгула. Нооруз келди жергеме, жакшылыктын жылы бол, кырман толуп үйүмдө берекенин ырыскы коштоп турган жылы бол, жакшылыкты коштогон ыйман менен ырыскынын жылы болгон топтогон. Ак элечек кийинген энелер алкап тургула, ак калпак кийип кой койгон аталар колдоп тургула, кызыл көйнөк кийишкен кыздар колдоп тургула, көздөрүндөн сүйүшкөн жигиттер колдоп тургула. Үч акынга тең келген ай барпынында мөлмөлүн ай, тогуз торо жолунда ойлонуп турсаң солунда, үч түркүн калпак кийишкен жигиттер өзү сонунда, абайлагын жигиттер махаббат ырын ырдаган барпапыздын арбагы колдоп түшпөгүлө торумай. Жеринде кени жайнаган, жылдызы көктө жайнаган, тогуз деген пайгамбар ташы болуп жайнаган. Кагылайын, инилер, салам айтам силерге, кабыл алып койгула. Эйвали. Биягын география сабак кылбайлы, жигиттер, керектүү жерден ырдайлы. Ооба, тарыхтан сабак кылбайлы, анда тамашаң айтып ырдайлы. Ой, бул Сармерден деген тамаша, биз санжырага бурбайлы. Карачым өлтүрөп бышып жүзүмдөй өстөрүң айтып жатпайбы, мөлмөлдөр келген турбайбы. О, көздөрү менен сүйлөшкөн биерге көз алдар келген турбайбы. Ушул ак дилбарларды айтпасак, анда эле тинигим сынбайбы. Бир эже үч акын, муну биригип алып утпасак, анда биз деле кудай урбайбы. Карындашты карлыгач кыздар эсенби? Буларды карындаш десем эжемби? Ой, Нурхан эжеке, бүгүн жашыңыз тоскоол болчудай, мен дагы жан сырымды чечемби. Эмиң экөө минтип аткан соң, мен деле соодасы бүткөн немедей соксоюп жалгыз кетемби. О, кыз көйгөйлөрүн чечербиз, биз жан эмеспиз кеселдүү. Негизи сүйүш керек аялды, сөз айтпаш керек кээкерлүү. Антсе да каадаңар экен башкача, байкап турам жанатан тим эле хан кызындай нөөкөрлүү. О, Нурхан эжеке, эч качан капа болбойсуз, сакалы менен ойнойсуз. Макул десеңиз, эжеке, тааныштырып коелук сиз менен бу жерде талант абам экөөңдү. Ой, Талант ага, туруңуз, биздей балдарыңызды угуңуз. Ой, Каккан казыктай какайбай, аба ортороок жерге чыгыңыз. Наглый болуп кичине кыздарды көздөй жылыңыз. Негизи ушул сыяктуу иштерге сиздин укмуш эле шыгыңыз. Ой, кагылам талант абакем, могу бото көздөрдү көргөндө боконо сөөгүң болкулдап, боор ичегиң солкулдап, тим эле бошогон жокпу муунуңуз? Койкоңдогон Нурхан эжеге абаке колуңузду сунуңуз. Эт жебесең да байеке бир шорп ичкендей кылыңыз. Кагылам, кагылам талант абакем, бир келген шансты кетирбей, айтор бирдеме кылып тыныңыз. Талант аба, албырып турат өңүңүз, эмиң айтканыбызга көнүңүз. Жетимиштерге келсең да дагы эле 20 жаштай көнүңүз. Ой, үйүнө калсын бирдеме, жестеме калсын бирдеме, бабам азыраактан өбүңүз. Кызыгып кетип абаке, красный зонага анан өтүп кетпей жөнүңүз. Антсеңиз элең өрттөнөт алдагың эгиңиздеги чөбүңүз. Кудай берип салды деп тура бербей ал жерге эмиң ордуңузга келиңиз. Сарберденге барганда жөн келбей бирди таптым деп айылдагы жеңеме кабар бериңиз. Ой, эми тамашабызды жыялы, эжебизге таарынтпай кезек суналы. Кайра-кайра колунан микрофонду кармалап эжемдин да кетип калды чыдамы. Тамашабызга бу жерде таза эле калсын калкымдын мында кумары. Ой, Нурхан эжеке, биздин табыкебиз жактыбы, андан өзүңүздөн угалы. Өнөр алды кызыл тил, ары бери чабайын, үч өңүрдүн сөзүңү ойлоп жобун табайын. Ак калпак кийген жашына, жигит турат атына, түркүн калпак кийгени кашын бурат жанымда, суусар тебетей кийгени ай суусап турат чынында. Ой, жигиттер, ариет жакшы, ары жакшы, намыста болсо бар жакшы, кадырың билбес жигиттен карып калган чал жакшы. Жамалыңа жордогон жүрөгүңө ортолот, карасаңар өзүнчө атам бүгүн кулпунат. Суусап аттың алганго, суусунду көп алганго, жүрөгү бүгүн 18де, атам жашарып алган го. Тамырынан кармасам тарс тур согуп баратат, таягында унутуп буттары сүттеп баратат. Жаштык сүйүү дегени ушинтип элди каратат, кагылайын атаке, ой, карачыгандай жарашат. Райман алып бегим ай, махаббат ырын ырдайм деп, отко бир күйгөн аттың ай, отко биз да күйбөйлү, аман эсен жүрөйлү, аман болуң атаке, ой, бул жигиттерди сүрөйлү. Жигиттердин султаны барыңарга кайрылам, жеңе деп инилер айткан жок, этеги менин тарткан жок, эжеге ини кол салмай, ой, жигиттер, кыргызда деги салта жок. Эй, бас. Баскан жолуң дайыма берекесин коштосун, жигиттердин султанын жалпы эли коргосун. Оомат конуп башына, олжолу болсун татына. Силерге окшогон жигиттерди сузактардын кыздары төркүн тутат дайыма, эй. Тогуз торо сузакты бириктирген Жалал Абад, махаббат ырын ырдаган Аюп булак миң агат. Кыз булакка баргандар сүйүү дамын тата алат. Арман менен карасаң, Мөлмөл менен Чолпондор силерди бүгүн тосо алат, эй. Келгиле, кыздар, жаналы, жигиттердин бутун чалалы. Тогуз тородо алтын көп, калыңды көпкө алалы. Деги эле күйүнүп турганча, жылмайып гана барынын адаштырып алалы, эй. Камдагыла, жигиттер, үчөөлөсөң үчөөлө, өзүм чыгам жекеге. Жетпей калса тор жаям, амалымды пайдаланам. Айласы кеткен аялдын амалы болот жүк канча, 600 эшек таба алам, эй. Баракелде. Төрт түрүк берген кыргызга азык кылып сойсун деп, ак шумкар берген эр уулга тууруна кал барып консун деп, пейил берген кыргызга качанда болсоң толсун деп. Эң айланайын эжеке, чалыңыз өзүңүзгө буйруsun. Бекер айтпайт эмеспи, 30 уулум болгуча ошоңо сурак чалым болсун деп. Ырас алчын эжемсиз, эжелик жолуң башкачаң. Жигиттер кайрылып келип жол чалбайт, жол чалган менен мол чалбайт. Көк жалдын ошол адаты, сузак менен казарман тууган болот турбайбы? Анткени көк жалдар өз коросуна кол салбайт. Бале. Эми бүгүн башкача күн, өзгөчө. 70-сармерде мынаң алып баруучу талант бар, 70ти таянган аксакалыбыз талант бар. Бүгүн жаңырып Нооруз келгенде чогулдук жалаң таланттар. Ак калпак элген эп болсоң, акындар айтчу санат бар. Эми жаңырган ушул жылыңда эски жыл менен кетсе экен эси жок жаман адаттар. Гүлөнө берсин кыргызым, күүсүндө болсун о канаттар. Аткарыла берсе экен Алла Таала жараткан өзү колдоп талаптар. Эң арды дайым болсо экен акылман бакай кошойлор, жанадан Алмамбет сыргак манастар. Жеңелер менен эжелер чымчылап мындан ырдаса, кантебиз анан күчтөнбөй? Сулууларды көргөндө кантебиз анан түстөнбөй? Негизи элең аялдар менен айтышуу бул тозокко эле түшкөндөй. Бирок аял затын сыйлайбыз, аялдар десең арубак аруулайбыз, ырдайбыз. Эжелерди көргөндө эбегейсиз чыргайбыз. Аял заты биле улуксуңар аялзар, тунуксуңар аялдар, бийиксиңер аялдар, ыйыксыңар аялдар, жаман жуман ойлордон алыссыңар аялдар, назиксиңер аялдар, калкымдын ошол ичинде калыссыңар аялзар, асмандагы айсыңар, жыпарды чаткан таңсыңар, айланайын аялдар, айгүлгө толгон таңсыңар, айланайын аялдар, эч качан түшпөсүн кадыр баркыңар. Эгер байкелерибиз жок болсо, аялдар эптеп эле жансыңар. Аялдар силер күнсүңөр, аялдар жарыгын чачкан күнсүңөр, аялдар силер гүлсүңөр, аруусуңар, үрсүңөр. Эгерде эркектер эгер болбосоң, аялдар силер кимсиңер? Бирок аял заттың аруулап сыйлаган баатыр хан дагы, Аялзат, ушу аялзадар ошол бар үчүн ар бир улуттун көккө көтөрүлөт байрагы. Аялдарыбыз бар үчүн балага толо турбайбы ар үй бүлөнүн чарбагы. Сузактын сулуу кыздарын ар убакта сыйлайбыз, ой. Тогуз торомдун тоо жүрөк тоодой болгон балдарың. Ой, сулуулар, маанайыңар жакшыбы? Биздин табекебиз жактыбы? Татынан урган эжеке сиздин табитиңизди таптыбы? Сиздей татыналардын ээрчиткен бүгүн биздин табеке кандай бактылуу. Жылдызбек. Шашпагын, эже, шашпагын, мен жаңачыла баштадым. Еде. Угуп туруңуз кичине бүгүн акындардын айтканын, акындардын саптарын сабалап ырдап берейин. Акырында мен бүгүн андан башка не дейин? Сулуулар менен кичине ынтымакка келейин. Бул деген Тогуз Торо деген жер, сулуулар, тарыхын билсең терең жер, тамырын билсең кенен жер. Айылыбыздан чыгышкан небир берендер, Максутовго окшогон айылыбыздын эл эмес, бүтүндөй кыргыздын камын жегендер. Ошон үчүн жаңылышышат биздин айылды туугандар криминальный дегендер. Биздин айыл кутман жер, мына бул жерден олтурган таланттын баары чыккан жер. Ушулардын талантын бүтүндөй кыргыз уккан жер. Балдары баатыр шер болот, балдары баатыр болгон соң кыздар кайдан кем болот? Тогуз Торо деген бул түндүк менен түштүктүн ортосунда жер болот. Борборунда жашайбыз, бороон болот, жел болот, таламайга түшкөндөй ташкын болот, сел болот. Жалал Абадка барсак да жайылып кучак кең болот. Нааразы кылбай уулум деп нарындан арка дем болот. Азыр эки жакты мындай го, эки үйгө батпай жүргөн бар. Бизде эки жакка тең баткан, негизиңер уулу менен тең болот. Эми тийиштүү жердин айттык да, бүгүн тизгинибизди тарталы. Мына булар кандай акын деп олтурган жалпы калкыбыз ордунан башын чайкады, талантыбызды байкадың. Атайын мында келген соң болгон иштеги сырларды калтырбай сырткан айталы. Анан ыркырашпай иттерче бүгүн ынтымак менен кайталы. Махаббат ырын ырдодон бар папысан эч ким ашпаган. Курманбек жогу чыкканда артын көздөй качпаган. Кыз сайкалдай жаңылыдай кыздары болот сузактын. Мөлмөл менен барынайым мырзайымы сузактын. Бар папысты арбаган, жүрөгүнөн кармаган. Тогуз Торо балдары качып кетти сахнадан. Турган ушул жигиттер сөздү барктап алгыла, өнөр алды кызыл тил, жакшы сөздү алгыла. Ак батасын эл менен өркүндөптү жаңгыла, бүркүт болуп асманда шаңшы бобон салгыла. Тогуз Торо куттуу жер, Жалал Абадка кошулат, көк арсуусу жайлоосу тогуз тарапка уланат. Жакшы сөздөр Нооруста айтылганга жүрөгүм чын жүрөктөн кубанат, эй. Анара үч жигит мага жаккан жок, тилимди булар тапкан жок. 70тин кырын асса да, жетелеп таяк басса да, жүзүндө нуру тамылжыйт агып жаткан дарыя. Төрдө олтурган карыя аман болсун дайыма. Ак батаңыз алайын, жалындап күйүп жанайын, сизге окшогон атамды төркүн кылып алайын. Ушул жерден кыздардан ой берип сизге, ал эми сизден күйөө бала табайын. Нооруз майрам кут болсун, жерге бизге кут консун. Жакшылыктар куштолсун, амандыктар кулжосун, жамандыктар болбосун. Сарминдерди дайыма эли журтум обонду ырын салып оздосун. Жалпыңарга айтарым, кыз жигиттин ырлары ушуну менен токтосун. О, баракелде, рахмат, жигиттер, рахмат, жигиттер, мынакей. Кетип баратат мындан айтышка чыккан кызыбыз. Айланайын, эжеке, чиркин асманда күндөй жүзүңүз. Эң негизгисин айтканда, кийген элечегиңиздикиндей аябай узун экен тилиңиз. Анан тогуз торонун акындары качты дейт, артты көздөй басты дейт. Биз айтыштан такыр качпайбыз, ал эми просто сиздей аялдарды даңктайбыз, аялдарды барктайбыз. Монча калдайган калкым турганда, биз бир гана ынтымакты сактайбыз. Рахмат, жигиттер, рахмат, рахмат.